Жыл өткөн сайын балдардын китеп дүйнөсүнө болгон кызыгуусу төмөндөп кетти. Буга балдардын убактысынын көбү интернет менен уюлдук телефондорго бөлүп жатканы түрткү болууда дешет адистер. Ошол эле учурда баардык шарты бар китепканалар окурмандары жогунан кунарсыз болуп турат. Теманы кабарчыбыз Алишер Аскарбеков улантат. Адатта мектептин китепканасына баш баккан окуучулар аз. Аны мугалимдер өздөрү деле мойнуна алышат. Агартуучулар бул жагынан ата-энелерди күнөөлөп келишет. К сожалению, великому из года в год интерес у школьников, у детей, разновозрастных детей падает. Балдардын китепке болгон кызыгуусун арттыруу үчүн ата-эненин салымы чоң, анткени үйүнө барганда балдар менен тыгыз иштеп, ар дайым кызыктуу китептерден окуп берип туруусу зарыл. Ошондо гана балада кандайдыр бир кызыгуу пайда болуп, китепке болгон сүйүү ойгонот. А это какая? Начали, да? А это какая? А это? Молодец. Это какая? Молодец. Скажи, какая это буква? Г. А это? Я. Молодец, а это? Я. А это? Молодец. А это какая? А это. Ал эми болгону 1,5 жаштагы айлинин китепке болгон сүйүүсү күч. Анткени ал алфавиттеги тамгалардын баардыгын таанып билет. Апасынын айтымында 6 айлык кезинде эле жаш баланын жаңы нерсени тез үйрөнгөнгө шыгы бар экендигин байкашкан. Ошол убакыттан тарта китепке болгон кызыгуусу артып, кыргыз жана англис тилдериндеги тамгаларды өздөштүрүп келет. Изначально я её не заставляла читать. 5 айлык кезинде эле тайэжем китеп белеке берген. Ошол убакыттан бери кызыгып өзү далалат кылат. Азыр болгон өң түстөрдүн баарын билет. 1 жаштан эле 25 сөздү жаттап калган. Азыр болсо англис тилин үйрөнүп жатабыз. Балдар үчүн Бишкекте өспүрүмдөрдүн атайын китепканасы бар. Анда жан дүйнөнү багыттай турган көркөм чыгармалардан тартып, укмуш сурдуу жомокторго чейин тирелип турат. Тилекке каршы илим дүйнөсүнө жетелеген бул китептердин бети анда санда гана ачылат. Анан биздин китепканада балдарды кызыктыруучу китептер абдан көп да. Мурдагы ошол элдик жомоктор, кыргыз элинин дүйнөлүк жомоктору, анан балдар жазуучуларынын Андерсендин, Гиота ушулардын чет элдик классиктердин, кыргыз классик жазуучуларынын чыгармаларын кайрадан жаңыртып чыгарып, көпчүлүгү жаңыртылып келинген, ошолорду аябай кызыгып окушат. Китепканадан балдарды эмес 1-2 студентти кезиктирдик. Айтымдарында алар китепти сүйүп окуп, башына жаздап жаткандар экен. Интернетте керексиз нерселерди көрүп, ар кимдин сүрөтүн карап убакыт короткуча улуу чыгармаларга сүңгөндү артык көрүшөт. Ичиндеги каармандар менен аралашып жүргөндөй ушундай бир жакшы сезимдер болот. Мага ушу китеп оккан аябай жагат. Ошон үчүн бош убактым болгондо ушу китепканаларга келип китеп оккан мен. Албетте баардык адамдарга, студенттерге эмес, окуучуларга деле баарына ушул азыркы 2017 жыл бул ыйман жылы. Ошондуктан албетте китепти көп окуш керек. Ушу тарбиялык маанидеги китептерди көп окуп, анан ошого өзүм дагы чакырып кетмекчимин. Дайыма эле келип турабыз. Анан азыр философия окуп аткам, экзаменге даярданып аткам, сессияга. Бул китеп деп, бул китеп өзү адамдын жан дүйнөсүн ачкан, алдыга койгон максаттарына ийгилик алып келет деп айта алам. Айрым адистер балдарды китепке кызыктыруу үчүн үйдө ата-энелер өздөрү да китепке жакын болушу керек дешет. Болбосо баланы китеп окуу деп, өзү футбол көрүп отурган атанын сөзү балага өтө өрүгүмөн. Ушундай эле абал мектепте. Балдарга жагымдуу жомок окуп берүүнүн ордуна уюлдук телефонун эс алдырбай чукулай берген мугалимдин китеп окугула деп айтканы эч бир окуучуга сиңбейт. Алишер Аскарбеков, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.